Охо, туугандар, караңыздарчы, укмуштай сонун бир жерге келип калдык. Биз, албетте, азыр Ош шаарынын От Садыр айыл өкмөтүндөгү Кызыл Суу айылында турабыз. Мына ушул жерде жалпысынан 8 сотик чек сатууга чыгып калды. Мынакей, достор, көрдүңүздөрбү, баасы 2 миллион сом, бир аз кем бар экен, анан сүйлөшүү жолу бар экен. Эми, туугандар, бул жерге караңыздарчы, мына суу мына ушул жерде шаркырап үйүңүздүн алдында турат экен. Бул жерде суудан, светтен эч кандай проблема жок экен. Бул чекти аласыз, сразу эртеңден баштап мына ушул жерге үйдү куруп баштайсыз. Туугандар, караңыздар, документтерине келе турган болсок, документтери так даана, мынакей, машалла. Буюрса, ушул чек сизге жаккан болсо, сатып алсаңыз, ушул кызыл китеп сразу сизге шыр өткөрүп берет экен. Эми мына ушул 8 сотик чектин узуну 40 метр, туурасы 20 метр экен, көрдүңүздөрбү? Мына ушул жерде даяр куюлган фундамент бар. Туугандар, мен ал фундаменттин үстүн дагы бир катар көрсөтүп коеюн. Көрүп атасыздарбы, фундаменттин узуну 11 метр экен, а туурасына келе турган болсок, туурасы 9 метр экен. Жалпысы мына ушул жерде төрт бөлмө бар экен, көрүп атасыздарбы? Мынакей, фундаменттерди дагы эжебиз өзүбүз жашайбыз деп, фундаментке жакшы подушкалары менен, баягы российский арматуралар менен мына сонун кылып куюп койгон экен, көрүп атасыздар. Туугандар, бул жерде мектеп бар экен, балдар бакчасы бар экен, өзүңүздөр көргөндөй эле. Мына ушуларга сиздер ушул жерден, ээсинин айтымы боюнча, 10 мүнөттө жетип барат экенсиздер, көрдүңүздөрбү? Мынакей, бул жерде баардык элдер жашайт, үйлөр бар, өзүңүздөр көргөндөй эле. Эми чекти мен азыр бир катар кылып ориентир боюнча көрсөтүп кое турган болсок, мынакей, үйдүн бүтөрүсү фундаменттен түз келет экен, а бул жагы мына сарайды көрүп атасыздар, мына кичинекей сарай, ушул сарайга жетпей, поселоктун бүтүшүнө, анан ошол жерден мындай келет экен дагы, бул чеккеси мына ушундай жерге келет экен примерно, анан мына фундаменттердин артынан бүтөт экен, көрдүңүздөрбү? Кимде ким Ош шаарынан От Садыр айыл өкмөтүнөн, туугандар, Кызыл Суу айылынан ушундай жакшынакай тегиз жерден 8 сотик чекти издеп жүргөн болсоңуздар, сиздер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Мен азыр колуман келишинче баардык тараптарын сиздерге жакшынакай кылып көрсөтүп бергенге аракет кылып атам. Эми бул жерге жашап калсаңыз, 8 сотик чындыгында аябай чоң болот. Мынакей, көрүп атасыздарбы, туугандар? Дагы бир жакшы жери, мына ушундай кылып туруп тоок кармасаңыз, үндүк кармасаңыз да жакшы болчу да экен. Сарайды саласыз мына ушул жерге кошумча и мал багып дагы ишти кылсаңыз болот экен. Мынакей, туугандар, көрүп атасыздарбы? Машалла, кимге насип кылган болсо дагы, оомин, оомин деп дуба кылып коюңуздар. Анан мына ушул жерден дагы мындай суулар алдынан өтүп турат экен, көрүп атасыздарбы? Коштан көрүп атасыздар. Бул үй биринчи линия экен. Мына жерге койсо, мына жерге воротаны койсоңуз, мына ушул жерден көчө өткөн экен. Көчөдөн дайым мына ушул жерде суу агып турат экен. Достор, видео жаккан болсо, жүрөкчөнү кызартып коюңуздар. Кимде ким ушундай жери чоң, мал бакканга, тоок, үндүк бакканга жер издеп жүргөн болсоңуздар, сиздер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк, колдон чыгарбаңыздар. Баасында мен бир кайталап өтүп өтөйүн: 2 миллион сом, бир аз кем бар, сүйлөшүү жолу бар экен. Эгерде акчаны шытыр көрсөтсөңүздөр, кичине эже түшүп беребиз деп айтты. О, тоонун башында чектерди эле көрүп атасыздар, туугандар, 2 миллиондон болуп атат. Ал жакта суу жок, свет жок, а бул жерде мектеп бар, балдар бакчасы бар, суусу бар, свети бар. Караңыздар, мынакей, көрдүңүздөр. Буюрса, мынакей, кызыл китеп сиздерди күтүп турат. Толук маалымат алам десеңиздер, азыр мен ээсинин номерлерин жазып коем, өзүнөн толук маалымат алсаңыздар болот. Жакшы жери, бул жерде сатып аткан эжебиз алып сатар эмес, шартка байланыштуу сатып атам, кичине акча керек болуп атат деп, мына бизге мына ушундай түшүндүрмө берди. Туугандар, ассалому алейкум! Оку Кечи каналы ар дайым сиздердин кызматыңыздарда. Ош Өзгөн трасса көчөдөн, туугандар, кирип келе жатканда, мына ушул жол менен түз эле келесиздер. Келесиздер да, мына ушул жерде Жаңы Кызыл Суу айылын көрүп атасыздар. Мынакей, туугандар, мына ушул табличкадан кичине өткөндө, мына ушул жерде мына биринчи жашыл үй турат го, ушул жерден оңго буруласыздар. Бул көчө өзү негизи биринчи көчөдөн оңго бурулсаңдар, ал жерден бир 5 мүнөткө жетпей жүрсөңүздөр, сатып жаткан чекке туш болосуздар. Биз турган көчө Ош Өзгөн центральный көчөсү, туугандар, өзүңөр көргөндөй эле. Эгерде сиздер Өзгөн тараптан келаткан болсоңуздар, мына ушул жерде Лангар деген дүкөн бар экен. Ушул дүкөндөн оң жака бурулсаңыздар, Турдубаев Мамазайыр көчөсү менен, туугандар, сатылып жаткан 8 сотик чекке, Кызыл Суу айылына примерно бир 10 мүнөт жүргөн болсоңуздар, жетип барат экенсиздер. Эгерде сиздер мына ушул жакта Оштон келе жаткан болсоңуздар, мына жерде остановка бар, жолдун оң жагында, мынакей, караңыздар, Лангар дүкөнү, бул жерде вулканизация бар экен. Оштон келе жатсаңыздар, туугандар, сол жака бурулган болсоңуздар, түз эле сатып жаткан чекке барат экенсиздер. Видеону дос жарлар менен бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Рух Kg каналына катталыңыздар. Кызмат керек болсо, байланышка чыга бересиздер.